Gündün manilüyü jañılıktarınen tanıştırıp bugün programması studiyada men Timur Vladislav salamatsızdar ba. Algaç çıkarılıştın kıskaça mazmunu menen tanışıp alıñızdar. Patruldük milisyanın murdağı kızmatkeri Jakupbek Dolatbek oğlu adam ölümüne ayıptalıp 16 jılğa erkinen ajıratıldı. Bişkek şaharının borborunda emdigi jıldan baştap geçi avtobustar kattabayt. 2023 yılın 1 yanvarından 31 dekabrına çeyin işkerlerdi tekşerüügö ubaktılıu moratorii kiргизилет. 2023 yılın 1 yanvarından 31 dekabrına çeyin işkerlerdi tekşerüügö ubaktılıu moratorii kiргизилет. Prezident Sadır Japarov 2023 yılın 31 dekabrına çeyin işkerdik subyektilerin tekşerüügö ubaktılıu tıyuu saluu moratorii kirgizü jönünde jarlıkka kol koygonun basmasöz kızmatı maalımdadı. Jarlıktın maksatı jeke işkerlikti önüktürüü üçün jagımdoo şarttardı tüzüü ekendigi bildirüüdü aytılgan. Prezidenttin basmasöz kızmatı taratkan maalımatka karaganda biznesti önüktürüügö çet ölkölük investorlardın aktivdüü gelişine toskol bolup jatkan göygöylör bar. Укук коргоо, салык жана көзөмөл органдарынын текшерүүлөрү, ыйгарым укуктарынан аша чапкан учурлар тууралуу ишкерлерден, коммерциялык банктардан даттануулар көп түшүп жатат. Расмий маалыматка ылайык, Кыргызстанга быйылкы жылдын алгачкы 6 айында 628 миллион доллар инвестиция кирип, 483 миллион доллар чыгып кеткен. Patruldük milisyanın murdağı kızmatkeri Jakupbek Dolatbek oğlu adam ölümüne ayıptalıp 16 jılğa erkinen ajıratıldı. Bişkektin Sverdlov rayonduk sotu 22 noyabrda çıkargan ökümge layık, al Çıngız Abdıraevtin ölümünü ayıptuu dep tabılıp, jaza möönötün jalpı tartiptegi kolonyada ötömöy boldu jana. Andan kiyin 3 jıl boyu ukuk tartibin korgoo organdarında iştöö ukugunan ajıratıldı. Dolatbek oğlu menen koşo milisyanın patruldük kızmatının murdağı 3 inspektoruna kızmatınan kıyanat paydalangan degen ayıp tağılıp, ar birine 7,6 jıldık jaza çekerildi. Birok sottun çeçimi menen alar 3 jılga probatsalık gözümölgü alınmay boluştu. Ökümgö karşı bolgondor bir ay içinde şaardık sotko dattan alışat. Eger anday arız berilbese, öküm güçüne giret. 2021 yılın 27 avgustunda Jibek Jolu jana Gogoль köçülörünün kesilişinde bolgon okuya koomçulukta çoң rezonans жараткан. Алгач милиция патрульдук кызматкери менен уруша кеткен Чыңгыз Абдыраев анын тапанчасын тартып алууга аракет кылган деп маалымдаган. Бирок кийин интернетте тараган видеодо Абдыраев четте турган кезде ага тапанчадан ок атылганы көрүнүп турарын адистер айтып чыгышкан. Bişkek şaharının borborunda emdigi jıldan baştap geçi avtobustar kattabayt. Bul tuuralu meriyanın transport jana jol transport infrastrukturasın önüktürüü departamentinin direktörü Maksat Nusuvaliyev 22 noyabrda basmasöz jıyınında bildirdi. Anın maalımdaşınça jıl jaŋırganga çeyin Kıtaydan gaz menen jürgön aravaçan mayıp jürgünçülördü taşuuga ылайыкташтырылган 120 автобус алынып келинет. Мындан улам Бишкектеги 60-тай кичи автобустун каттамы өзгөрүп, шаардын жака белинде буга чейин коомдук транспорт каттабаган конуштарда жаңы каттамдар ачылат. Европа реконструкция жана өнүктүрүү банк аркылуу көп жүргүнчү баткан дагы 250 автобус сатып алуу пландаштырылып жатат. Анын ичинен 124 автобус сатып алууга жарыяланган тендер өттү, келишимге кол коюлду. Автобустар 2023 жылдын 1-чи жарымында алынып келинет, деди Нусувалиев. Ал ошондой эле 2023 жылы Азия өнүктүрүү банкы аркылуу дагы 120 электробус алуу каралып жатканын кошумчалады. Орусиянын Москва шаарында таксист болуп иштеген кыргыз жараны муунтуп өлтүрүлгөн. Бул тууралуу маалымат Москва шаары боюнча тергөө комитетинин сайтында жарыяланды. Маалыматка ылайык, адам өлтүрүү беренеси боюнча кылмыш иши козголгон. Тергөөнүн маалыматына ылайык, Москва шаарынын Элинская көчөсүндө жайгашкан турак үйдүн короосунда такси унаасынын ичинен 1972 жылы туулган айдоочунун сөөгү табылган. Al muuntu öltürülgön. Taksinin aydoochusun öltürüügö şektelgen jaran Moskvanın batışında karmalgan. Anın janınan öltürülgön jarandın banktık kartası tabılgan dep aytılat maalımatta. Jalpıga maalımdoo каражаттары markum Kırgızstandın jaran ekendigin jazışууда.
Кыргызстанда Альфа Телеком соода ишканасын сатуу маселеси кайрадан көтөрүлдү. Мамлекеттик мүлк фондунун төрагасы Мирлан Бакиров 2023 жылы мамлекетке таандык 17 миллиард сомдук мүлктү жеке менчикке сатуу пландалып жатканын Жогорку Кеңештин тармактык комитетинде билдирди. Менчиктештирүүнүн 2025 жылга чейинки программасы жазылды. Аркы жумадан сиздерге алып келебиз. Альфа Телеком убагында 19 миллиард сомго бааланган. Эми азыркы баасы 14-15 миллиард сом болот деген божомол бар. Азыркы анализдерге ылайык орточо баасы ушундай болууда. Сатыла турган башка дагы активдер бар. Алар Керемет банктагы, Кепилдик фонддогу үлүшүбүз, Сарамжал Транс жоопкерчилиги чектелген коому. Баш аягы 30 активди тизмеге киргизип жатабыз деди Бакиров. Андан соң депутат Улукбек Ормонов былтыр эле Жогорку Кеңеш Мегаком компаниясын улуттук банкка сатууга макулдук бергенин эске салып, кайрадан сатыкка коюуга эмне себеп болгонун сурады. Бакиров анда менчиктештирүү жөнүндө мыйзам долбоору экинчи окуудан өтпөй калганын айтты. Эмгек, социалдык камсыздоо жана миграция министринин орун басары Жылдыз Полотова Памирден келген этникалык кыргыздарга үй куруу иштеринин биринчи айлампасында 10 миллион сом бөлүнөрүн билдирди. Ал бул тууралуу 21 ноябрда Чоң Алайга Жогорку Кеңештин депутаттары менен барганда айтты. Маалыматка ылайык жалпысынан 95 үй салынат, учурда жер тилкелери бөлүнүп, башкы планы иштелип чыкты. Ушул жылдын июль айында кыргыз өкмөтү Ооганстандан жалпысынан 1,5 миңдей этникалык кыргызды көчүрүп келерин билдирген. Анда 2022-24 жылдар аралыгында бюджеттен каралган 244,5 миллион сомго Ооганстандын кичи жана Чоң Памиринде жашаган 400 үй бүлө көчүрүлүп келери айтылган. Мындан туура бир жыл мурун президент Садыр Жапаров Ооганстандагы этникалык кыргыздарды 2 жылдын ичинде толугу менен көчүрүп келүү пландаштырылып жатканын маалымдаган. Анын алдында сентябрда Жапаров Чоң Алай районунда памирлик кыргыздар үчүн шаарчанын курулушуна капсула салган. Анда Кашка суу айылынын Бурган суу тилкесинде 30 гектар жерге жеке турак жайларын жана социалдык объектилерди куруу үчүн трансформациялангандыгы айтылган. Мына ушуну менен бүгүнкү берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Кийинки эфирлерден амандашканча сак саламатта туруңуздар.